2023-жылы Кыргыз спортунда бир катар орчундуу окуялар орун алды. Атамекендик спортчулар дүйнөнүн жана Азиянын чемпиондуктарында 100дөн ашуун медаль тагынып, ошондой эле бир катар эл аралык мелдештерде байге утканга жетишти. 5 спортчу Франциянын борбору Парижде өтө турчу Олимп оюндарына жолдомо алды. Мындан сырткары, пара дзюдо боюнча дагы бир жолдомо бар. Бул деген эгемендик алгандан берки Кыргыз мамлекетибиздин спорт тармагындагы болуп көрбөгөндөй жетишкендик болуп саналат. Быйылкы жыл атамекендик спорт үчүн тарыхый жыл болду. Грек-рим күрөшү боюнча балбан Жоламан Шаршембеков менен Акжол Махмудов күз айлары Сербиянын Белград шаарында өткөн дүйнө чемпионатында экинчи ирет чемпионат алышып, 2024-жылы Парижде өтө турчу Олимпиадага жолдомо алышты. 2 жумадан кийин 4 жылда бир боло турган Кытайда өткөн Азия оюндарында дагы чемпион болгонго жетише алышты. Мындан сырткары, бириккен күрөш дүйнөсүнүн жаңыланган рейтингинде биринчи орунду ээлешти. Белгилүү болгондой, өткөн жылы алар дүйнө чемпиондугунда алтын медаль тагынышып, тарых жаратуучу наамына ээ болушкан. Бул көрсөткүч Азия чөлкөмүндө Кыргызстандын грек-рим күрөшү жакшы нукта өнүгүп жаткандыгынан кабар берет. Эркин күрөш боюнча спортчу Тайырбек Жумашбек уулу жаз айларында Казакстандын борбору Астана шаарында өткөн Азия чемпиондугунда алтын байге утуп, Кыргыз элин кубанычка бөлөгөн. Кийин Сербиядагы дүйнө биринчилигинде коло медальга татыган. Кыз келиндер күрөшү боюнча курама командасы үчүн дагы бул жыл ийгиликтүү болду. Айсулуу Тыныбекова дүйнө чемпиону болуп, Кыргызстанда эң көп наам алган спортчу катары тарыхка кирди. Ошону менен ал 3-чү ирет дүйнө чемпиону, 5 жолу Азия чемпиону болду. Айпери Медет кызы Сербиядагы дүйнө чемпионатында бутунан жаракат алганына карабай, күмүш медальдын ээси болуп, Париж Олимпиадасына жолдомо утуп алган. Кийин Азия оюндарынан алтын байге утту. Азия оюндарында кыргызстандык балбан Нурзат Нуртаева да бүйүр кызыткан беттеш көрсөтүп финалга чейин жетти. Баш байге үчүн күрөштө тилекке каршы кытайлык атаандашына утулуп, натыйжада күмүш медаль тагынып, өлкө намысын коргоду. Бул анын ири мелдештердеги алгачкы тажрыйбасы. Дзюдочу Эрлан Шеров Азия оюндарында алтын медальга ээ болду. 90 килограммга чейинки салмак ченинде килемге чыккан Шеров финалга карай жолдо Кытай, Ливан жана Бириккен Араб Эмирлигинин спортчуларын жеңди. Ал эми финалдык кармашта 2021-жылкы Олимпиада оюндарынын коло медаль ээси жана 2022-жылдын дүйнө чемпиону Давлат Бобоновду утту. Бул Кыргызстандын тарыхындагы дзюдо спорту боюнча алгачкы алтын болуп калды. Дзюдо боюнча өспүрүмдөр курама командасынын мүчөлөрү Өзбекстандын Ташкент шаарында өткөн Азия чемпионатында 5 медаль, 1 алтын, 1 күмүш, 3 коло жеңди. Пара дзюдо боюнча улуттук курама команданын мүчөсү Хаитхон Хусан кызы Азия оюндарынын жана Жапония өлкөсүндө өткөн эл аралык мелдештин алтын медалын тагынды. Самбо боюнча Ереванда өткөн дүйнө чемпионатында улуттук курама команда жалпы 5 медаль жеңди. 1 алтын, 1 күмүш жана 3 коло медаль. 88 килограмм салмакка чейинки ченде Жамалбек Асылбек уулу спорттук самбо боюнча дүйнө чемпиону болду. Ал эми 64 килограммга чейинки салмактагылар арасында Белек Бараканов күмүш медальга ээ болду. Ошондой эле 64 килограмм салмакта Саяк Бараканов, 88 килограмм салмакта Бектен Эркебай уулу жана 98 килограммдан жогоркулар арасында Бекболот Токтогонов коло медальдарды багындырышты. Сууда сүзүү боюнча Денис Петрашов Японияда өткөн дүйнө чемпионатында өзүнүн мыктылыгын көрсөтүп, келерки жылы Парижде өтө турчу Олимпиада оюндарына катышат.
Бокс боюнча Мунарбек Сейитбек уулу Өзбекстандын Ташкент шаарында өткөн дүйнө чемпионатында коло медаль утты. Муну менен Мунарбек бокс боюнча дүйнө чемпионатында байге алган 3-чү Кыргызстанда жана Кыргызстандын эгемендик тарыхындагы алгачкы мушкер болуп калды. Амантур Жумаев Арменияда өткөн бокс боюнча жаштар арасындагы дүйнө чемпионатында алтын медаль тагынды. Ал 52 килограммга чейинки салмакта ат салышып, Өзбекстан, Германия, Орусия, Польша, Армениянын боксчуларын артта калтырып чемпион аталды. Мындан сырткары, Кыргызстандын аймагында ири дүйнө чемпионаттары орун алды. Мисалы 2-12 март күндөрү Бишкекте таэквондо, дзюдо, грек-рим жана эркин күрөшү боюнча угуу мүмкүнчүлүгү чектелген жана жакшы укпагандар арасында Азия Тынч океан сурда чемпионаты болуп өттү. Ага 12 өлкөдөн 300дөн ашык спортчу катышты. 15 май күнү орто мектеп окуучулар арасындагы мектеп лигасы Бишкек шаарында жыйынтыкталды. 2021 жылы башталган проект быйыл 3-чү жолу өттү. Анын максаты окуучулар арасында массалык спортту өнүктүрүү жана сергек жашоо образын пропагандалоо, жаш спортчуларды иргеп, сынап, андан кийин курама командаларга кошуу болуп эсептелет. 1-4 июнь күндөрү Каба Улуу Кожомкул жана Раатбек Санатбаев атындагы дүйнөлүк рейтингтик мелдеш болуп өттү. Ага дүйнөнүн булуң бурчунан 500дөн ашык спортчу катышып, 30 комплект медаль ойнотулду. Кыргызстандын атынан 46 балбан катышты. Онунчу 11 июнь күндөрү Бишкек шаарында дзюдо боюнча эркектер жана кыз келиндер арасында Эр-Жанек Ачык Азия кубогу өттү. 10-18 июнь күндөрү күрөштүн түрлөрү боюнча 17 жана 23 жашка чейинки Азия чемпионаты болуп өттү. 24-31 июль күндөрү таэквондо ГТФ боюнча дүйнө чемпионаты жана биринчилиги болду. 20дан ашык өлкөдөн келген 1,5 миңге жакын спортчу катышты. Август айында Ысык көл жергесинде биринчи жолу көкбөрү оюну боюнча дүйнө кубогу болуп өттү. Анда 6 өлкөдөн келген 12 команда катышты. 2-12 сентябрь күндөрү грек-рим жана эркин күрөш боюнча дүйнө сурда чемпионат болуп өттү. Анда кадеттер, жаштар жана чоңдор арасында мелдештер орун алды. 6-8 октябрь күндөрү өспүрүмдөр жана жаштар арасында самбо боюнча дүйнө чемпионаты болуп өттү. Мелдешке 26 мамлекеттен 400дөн ашык спортчу катышты. 27-30 октябрь күндөрү бодибилдинг жана фитнес боюнча дүйнө кубогу болуп өттү. Ага 13 өлкөдөн 500дөн ашык спортчу катышкан. 23-24 сентябрь күндөрү эреңиш боюнча Ысык көл жергесинде биринчи жолу дүйнө чемпиондугу болуп өттү. Мелдеш Чолпон Ата шаарындагы ат майданында өткөн. Мамлекет спортту колдоп, каржылоо үчүн болгон аракетин көрдү. Спортчуларыбыздын эрки менен кайраты алдыга умтулууга чоң стимул берди. Бул сыймыктануу менен айта турган жаңылыктар. Жалпысынан биздин спортчулар эл аралык ири мелдештерде байгелүү кайтып, жакшы жыйынтыктарды көрсөтүп жатат. Биз дүйнөдө атаандаштык жарата турган күчтүү мектеп түзө алдык. 2023 жылы Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигине караштуу Дене тарбия жана спорт департаменти тарабынан лицензиялык мелдештерге даярдануу, катышуу жана Азия оюндарына катышуу үчүн 670 миллион сом бөлүнсө, кийинки 2024 жыл олимпиадалык жыл болгондуктан 800 миллион сомдон ашуун акча каражаты каралып жатат. Жалпысынан 2023 жылы ар кандай ири мелдештерде атамекендик спортчулар 452 медаль алып келишти. Анын ичинен 153 алтын, 119 күмүш, 180 коло.